Курулушу башталып, бирок бүтпөй калган 421 объект токтоп турат. Анын 90% билим берүү мекемелери. 60, 70, 80, 90% бүткөн мектептерди биринчи бүтүрүп албайбызбы? Долгострой кылбай 15, 20, 30 жылдан бери турган мектептер бар. Жогорку кеңеш жазгы талаа иштерине болгон даярдык боюнча министрлер кабинетинин маалыматын укту. Депутаттар сапаттуу үрөн, жер семирткичтер менен камсыздоо, согат суунун тартыштыгы боюнча маселе көтөрүштү. Өзүнүн угу менен келүүчү сууду жасай турган болсок, Чоң Кара айылындагы элдер башка жака көчүп кетпей, туруктуу жашап чегараны дагы көзөмөлдөгөнгө шарт түзүлөтүлөт. Автоунаалардын алдыңкы терезелерин караңгылатууга уруксат берилүүдө. Эң минималдуу жылына бир 20 000 машина катталат деген биздин алдын ала расчетубуз бар. Эл кыдырып, ынтымак жана ишеним парламенттик фракциялар Баткенде көчмө жыйын өткөрдү. Биз жөн эле бул жерде отуруп жыйынга өткөргөн жокпуз. Анын алкагында сөзсүз түрдө өз чечимдерибиз болот жана жалпы жыйынга чыгарабыз. Иштерине буга чейин 160 миллион сом бөлүнсө, азыр 1 миллиард сом бөлүнүп, ирригация иштери кызуу жүрүп жатканын билдирип, жалпы жумурай журтту кабатыр болбоого чакырды. Айыл чарба министрлиги чоң демилге киргизип, мына биздин сайлардын мына ыңгайлуу жерлеринде жылдык бассейндерди куруу боюнча иштер башталды. Азыр проектированиясы жүрүп атат. Ал эми Айыл чарба министри Аскарбек Жыяныбеков ушул жылы азык-түлүк коопсуздугун камсыз кылууга өзгөчө көңүл бурулуп жатканын билдирди. Министрдин айтымында үрөндүн сапатын жакшыртуу үчүн бул жылы 1 миллиард сомдон ашуун акча каражаты бөлүнгөн. 22 жылдын көзүндө Кудайым буйрса жогорку сапаттагы үрөндөрдү өндүрө алабыз деп болжоп атабыз. Биздин эсепте бул 23 жылы күздө дыйкандарыбызды толугу менен биринчи репродукциядан кем эмес сапаттагы күздүк буудайдын үрөнү менен камсыз кыла алабыз деп терең ишенип аракет кылып атабыз. Депутат Султанбай Айжигитов азык-түлүк коопсуздук боюнча министрлер кабинетинин ишине ичи чыкпай турганын айтты. Нужно системно составлять по всем видам продукции. Если вы пришли сюда свою программу, значит, долгосрочно, по всем видам надо составлять. А вот такие вот бияка деп отдельно кылганыңыз, это всего лишь бизнес, это коммерция всего лишь. Ал эми депутат Нурбек Алимбеков дыйкандарга жеңилдетилген насыяларды тездештирүү зарылдыгын белгилеп, бул боюнча министрликтин алдыда аткара турган пландарына кызыкты. Үйрөндү, биз 2 жылга кредит түрүндө беребиз деп турабы? 2 жылга 4,5% менен күрөөсү жок. Күрөөсү жок, ушул үрөндөн мына 46-51 сомдордон ала алат. Даже кредити бар болгон болсо дагы ала берет. Ала берет дыйкандар. Значит, үрөнгө акча коротушпайт дыйкандар. Жок, 1 сом акча коротпойт. Былтыркы жылкы 21-30 деген үрөндүн баасы болгондо, ошол айыл өкмөттүн эле жакындары эле бөлүп алат дейт. Ушул жагындагы эске алыңыздар. Эл өкүлү Айбек Алтынбеков минералдык жер семирткечтердин дыйкандарга жете турган баасына кызыкты. Азыркы убакта складтарда канча жер семирткичтер бар азыр? Бизде бүгүнкү күндө 30% жер семирткич жеткиде бар. Баасы бүгүн арга региондордо селитрада 36 сомдон 42 сомго чейин, 40 сомдон 47 сомго чейин карбамид. Жаздын камын кышта көр дегендей жазгы талаа иштерине байланышкан көйгөйлөр кеңири талкууланып, депутаттардын жалпы кароосуна жөнөтүлдү. Бирок жалпы жыйында бир топ депутаттар маселенин актуалдуу экенин жүйө келтиришип, министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаровдун келүүсүн талап кылышып, маселени кийинкиге жылдырышты. Темага улай жер-жерлердеги даярдыктар тууралуу эл өкүлү Жалалидин Нурбаев менен кесиптешим Жанат Мажитова маек курду. Айыл чарбасындагы маселе аларды чечүү тууралуу кененирээк кийинки интервьюда сөз болот. Быйылкы жылга Айыл чарба министрлиги даярдыктар жакшы деп жооп беришти. Негизинен суу былтыр өзүңүздөр билгендей суу жетишсиздик болгон. Быйыл сууга аткалы 1 миллиард сом акча мамлекет тарабынан ажыратылды. Андан сырткары үрөнгө 1,5 миллиард, жер семирткичтерге 1 миллиард тегерегинде акча каражаты ажыратылды. Эми негизинен биздин мен Араван округунан шайланганмын. Араванда негизинен талаа жумуштары азыр башталып калды. Мени айтайын дегеним, дыйкандарга эртерээк биз ошол керектүү күйүүчү майлар менен жер семирткичтер менен камсыз кылып берсек, шарт түзүп берсек, дыйкандарыбыз быйылкы жылда эми Кудай буйруса жакшы жыйынтыктайт деген ойдомун. Күйүүчү майдын баасы быйыл болуп көрүнбөгөндөй кымбаттады да.
Анан дыйкандарга бул өтө эле оорчулук келтирет эмеспи? КСМдин баасын арзандатуу боюнча аткаруу бийлиги бир чараларды көрүп атыптырбы? Бизге берген маалымат боюнча Россия Федерациясы менен квота бар экен. Кудай буюрса, эгер ошол квота негизинде келип калса, баа түшүп калышы мүмкүн. Бирок азыр эми дүйнөлүк баада нефть көтөрүлүп аткандык байланыштуу буларда так маалыматты азыр бере алган жок. Мен анда экинчи маселе мына жер семчиликтер менен боюнча да токтолуп кетсем, 1 миллиард акча каражаты бөлүндү. Ушуну матрезерв аркылуу алып келип, мамлекет арзаныраак баада дыйкандарга айil өкмөттөр аркылуу жеткирип берсе, ар бир керектелүүчү дыйкандарга туура жетип барат деген ойдомун. Муктаж жерлерге социалдык объекттерди коруу үчүн 17 миллиард сом керектелет. Бул тууралуу тармактык комитетте айтылды. Депутаттар архитектура жана курулуш мамлекеттик агенттигинин иши тууралуу маалымат укту. Сузак районунун тургуну Маматкерим Мырзабеков Атайын жогорку кеңештин комитетине келип катышып, айылдагы чирип калган мектеби такыр жараксыз абалга келгенин айтты. Ал буга чейин 27 жолу кат менен тийиштүү мекемелерге кайрылганы натыйжасыз болгон. Мектеп 1974 жылы совхозго келген жыгач материалдарынан фин тибинде курулган 8 бөлмөсү бар. Азыр эми окууга таптакыр жараксыз болуп калды. Бул суроо 3 жолу акталды. Чирип, капиталдык ремонтко да талапка жооп бербей калды. Эл өкүлдөрү деле өткөн кылымдагы дүйшөндүн мектептери жөнүндө көп жолу маселе көтөргөн. Бирок соц объекттерге чынында муктаж болгон айылдар көп учурда акыркы планда калууда. Ушундай коррупциялык иш менен же болбосо тааныш билиш менен жанагындай эли жок жерлерге мектептерди салгандарды токтотуш керек да. Мына комитеттин күчтүүлүгүн ушул жерден көрсөтүшүңүз керек. Ошондуктан булардын баардыгын планын кайрадан карап чыгышыбыз керек. Кыргызстанда жалпысынан 500гө чукул мектеп, балабакча, оорукана сындуу социалдык объекттин курулуусу керек. Мекемеден билдиргендей, ага жалпы жонунан 17 миллиард сом талап кылынат. Ошолордун 70-80% жогору бүтүп калгандарын киргиздик быйыл бүтөлү деп. Андан кийин баягы остро нуждающийся объект. Салынып жаткан 84 имарат курулуштун нормасына жана талаптарына жооп бербей калган. Бул үчүн ким жооп берет? Бул тендерный комиссиянын шалакылыгы. Сөзсүз түрдө ал жерде 3, 4, 5, 10%га чейин ушу тендерный комиссия ошол акчаны сурамайынча ал компанияны утту деп таап бербейт. Көңүл чордондо ошол жана коррупциялык элементтер, схемалар турат. Жок, сиз келгенден бери токтоду ушу? Токтоттурдук. Эл өкүлдөрү шаар куруудагы көйгөйлөрдү да айтышты. Бишкектин түштүк тарабындагы ысык-ата тектоникалык жаракадан азыр эч ким коркпой калган. Тыюу салынган жерге 15 кабаттуу үйлөр курулууда деген депутат Исхак Масалиев ага кантип, эмне үчүн уруксат берилип жатканын сурады. Жалаң эле этажный үйлөр курулган кандай болот ал? Же разлом цементтеп ташташты бирөө? Жылып кеттү. На сегодняшний день разработана карта сейсморайонирования южной зоны Бишкек, это Сахатинский разлом, строительные нормы, СНИП. По нему можно сейчас строить в 4-й зоне до 12 этажей, в 3-й зоне до 5 этажей, во 2-й зоне до 2 этажей. И в 1-й зоне нельзя строить. Комитеттин төрагасы Бактыбек Сыдыков кесиптештери көтөргөн маселелердин баары жүйөлүү экенин белгилеп, министрлер кабинетинин мүчөлөрүнүн жообуна нааразылыгын айтты. Өмүр бою мына 5 жыл аркы созуп мен күрөшүп келдим ушулар мененчи. Мына дагы 5 жыл күрөшөт окшойбуз. Мына министр катарычы сиз күрөшүңчү. Мына 17 миллиард деген көйгөйдү качан чечип бүтөбүз айткылачы. Комитет мүчөлөрү тармактагы коррупциялык схемаларды жоюу жана мыйзамдарды кайра карап чыгуу боюнча чараларды көрүү сунуштарын берди. Жогорку кеңеште бир катар социалдык маселелер көтөрүлдү. Анда эл өкүлдөрү газ менен камсыздоо, эскилиги жеткен мектептерди куруп, жарактан чыккан жолдорду оңдоо, өлкөнүн жарандары үй алып саткан пирамида же кооперативтерге алданып жатканын айтып чыгышты. Нока, Тараван райондорундагы мектеп маселеси башка райондорго дагы мүнөздүү. Бел айыл өкмөтүндө Борбашы айылында Ойтал орто мектеби барда 400 окуучу окуйт. Өзгөчө Кырдаалдар министрлигиден окууга болбойт, авариялык абалда деген заключениясы бар. Бүгүнкү күнгө чейин 400 бала кооптуу жерде окутат. Мына ошого көңүл бурбасаңыздар болбойт. Башка өлкөлөрдө электромобилди колдонууну өнүктүрүүнүн аракетин көрүүдө. Бизде тескерисинче билесиз, ИЭСтин алкагында тескерисинче поштана кирип калды. Мына ошону Акылбек Сүмөкчү айтты эле. Ошол маселени тездетсек, тездетип атыраак ушул поштананы жокко чыгарсак,
Андан сырткары мына жолдо, ал поштана боюнча билбей калган, бирок жолдо келип калган машинелер да бар экен. Сузак районунун Жол Күнгөй айылында таза суу берилет дегенден бери 6-7 жылдын жүзү болду. 2016-жылы 5 миллион сомдук грант менен башталган таза суу боюнча. Калган 30 миллионун мамлекеттин бюджетинден берилмек. Бүгүнкү күндө 13 миллиону берилген, ага тийиштүү иштер жасалды, аткарылды. Калган сума качан берилет? Алмаз Акынжанович, ушу боюнча мага билдирүү берсеңиздер. Чек арадагы өзгөчө статус ала турган айылдарга Лейлек району толугу менен эле киргизилиши керек дешти. Акыркы 9 айда Лейлек районунда тышкы миграция же болбосо ички миграция кандай өсүп жатканын карап чыксаңыздар, 9 айдын ичинде. Ушу жогоруда негизинде 62 айылдын тизмесини башынан көтөрүп карап чыгуу зарыл. Лейлек району толугу менен кириш керек. Анткени Лейлек району бүт чек ара менен чектешип турушат. Жөлөк бул чегерүү боюнча эрежелер өзгөртүлбөсө болбойт. Саан уй болсо, бир түстүү телевизор, муздаткыч болсо, ошол үйгө балдарга жөлөк бул чыкпайт деген бир аябай кейиштүү критерий бар да, ушуну алыш керек, буну кайра карап чыгыш керек. Мындай элдин турмушуна зыянын тийгизген мыйзамды биз кайра карашыбыз керек критерийди. Эл депутаттары элди жаратылыш газы менен камсыз кылуунун акыбалына кызыкты. Мисал катары айта кетсем, Талас областында Аманбаев айылында ГРЭС деп коет, ушу газ бөлүштүргүч станция бар. Ушул Талас шаарына газдын түтүктөрүн алып келип алсак, абдан жакшы болот эле. Анын артынан ушул Талас областын толук кандуу газга өткөргөнгө мүмкүнчүлүк болот эле да. Дегелек алктын муктаждыгын камсыз кыла турган социалдык объекттерди инвентаризация кылуу сунушуда айтылды. Кыргызстандагы бардык социалдык объекттерди инвентаризация кылып чыгалы. Жаңы мектептерди азырынча салбай туралы, ошо 60, 70, 80, 90% бүткөн мектептерди биринчи бүтүрүп албайбызбы? Долгострой кылбай 15, 20, 30 жылдан бери турган мектептер бар. Жогорку кеңештин ынтымак жана ишеним парламенттик фракцияларынын депутаттары Баткен областында көчмө жыйын өткөрдү. Чек ара жаңжалдарын алдын алуу, ал жердеги калктын социалдык көйгөйлөрүн чечип, Баткен областына өзгөчө статус берүүнү карашты. Баткен облусундагы кыргыз-тажик чек арасында абал туруктуу, элдин турмушу бейпил уланып жатат. Дал ушул тынчтыкты камсыз кылуу үчүн кандай иштер жасалышы керек? Ишеним жана ынтымак фракциясынын депутаттары чек арага жакын жайгашкан аймактарды кыдырышып, көйгөйлөрдү жеринен көрүштү. Жана 2 таш дегенде мындай жерлер ошолорго ырас келип алса көрө кетсеңиздер жакшы болот. Чек ара жаңжалдары мындан ары болбойт деп эч ким кепилдик бере албайт. Ошол себептен бул көйгөйдү батыраак чечүү зарыл. Эл өкүлдөрү дал ушул суроолордун алкагында ийри отуруп түз кеңешип, Исвана шаарында кеңири талкуу кылышты. Биринчи маселе Кыргыз Республикасынын Баткен облусунун статусу жөнүндө, Кыргыз Республикасынын мыйзам аткарылышы жөнүндө. Көчмө жыйында баяндама жасаган Баткен облусундагы президенттин ыйгарым укуктуу өкүлү Абдикарим Алимбаев Баткен облусуна өзгөчө статус берүү жөнүндөгү мыйзам долбоорунун артыкчылыгына токтолду. Мыйзам чек арага жакын жайгашкан аймактагы калктын жашоо турмушун жакшыртууга багытталган. 62 айылга ар бир пенсионерге биз 1-марттан баштап туруп 2000 сомдон кошуп төлөй турган болуп чечилип жатат. 62 айылдагы балдар, 17 жашка чыккан балдар 1944 сом алынып калат да. Депутаттар ички миграция күч алып, Баткен жергесинен жашоочулар башка аймакка көчүп кетип жатканын эске салышып, Баткенге инвесторлорду тартып, жумуш жорун түзүп, ошол эле кезде бизнесмендер үчүн дагы жеңилдиктер болушу керектигин айтышты. Бир укук актыда бар. Инвестор сырткы келип Кыргызстанда инвестициялык виза алыш үчүн $150,000 вклад кылыш керек экономикага. Медицинага, өндүрүшкө айырмасы жок. $150,000 вклад кылса, инвестициялык виза алат. 3 жылга бекер кирип чыгат. 18ге чыккан чекти балдары кенен свободный виза. Аялы дагы. Ушуну Баткен областына $150,000 мүмкүн азайтып да койсо болобу.
Бир топ эл өкүлдөрү былтыркы апрель-май айындагы чек ара жаңжалынын кесепетинен жабыр тарткан жарандардын абалы тууралуу кеп козгошту. Анан кийин мага да ушундай кайрылуулар келип атат. Кышында суук, жайында ысык болуп атат деп. Демек, бул жерде курулуш эмеси бузулган. Негизги ушуну чечип берсеңер деген да комиссия создавать этип. Ошол салып жатканда дагы чынында эле биз тех паспортун караганда дагы жанагыдай минус 50 градуска чейин туруштук берет экен. Ошону менен бирге ысыкта дагы плюс 50 градуска чейин туруштук берет деп салган. Бирок элдерден бүгүнкү күндө ушундай суроолор түшүп жатат, ал боюнча сөзсүз каралат. Көчмө жыйында Баткен Лейлек Исфана шаарын туташтырган альтернативдик жолду куруу маселеси да козголду. Ушуга улай Баткен Ош Бишкек каттамында Ноокат районунан өткөн жол каттамы айдоочулар үчүн өтө чоң кыйынчылык жаратып жатканы белгилүү болду. Бул жолдун негизги мааниси бул бир гана биздин Ноокатка эмес. Бул жагы Кадамжай, Баткен стратегически биздин улуу жээк жолу десек деле жаңылышпайбыз. Кудайым буйруса, ушу быйылгы жылы башталат деген мына Япон компаниясы менен келишимдер даяр экен. Мен ойлойм, башталып калса биринчи очурда ушу сапатыга көңүл бурсак, жакшы бир жол кылып алсак деген ниетибиз бар. Ишеним жана ынтымак фракциясынын лидерлери жыйында көтөрүлгөн көйгөйлөрдүн үстүнөн эл өкүлдөрү милдеттүү түрдө иш алып бараарын убада кылышты. 4 маселе коюлат. Ушул маселенин баардыгынын чечилиши боюнча ойлоп азыр биз жогорку кеңештин жалпы токтомун кабыл алуу боюнча чечим даярдайбыз. Бул өзгөчө мына бул Көкташ Рабат жолун быйыл сөзсүз бүтүрүш керек. Бир деги эле бул жерде ушул чек ара жана жеңилдетилген аймактарга кирүү боюнча айылдардын кирбей калгандыгы көп маселе айтылды. Бардыгын биз тактап туруп, андан кийин 22 жылдын бюджетин өзгөртүү даярдаганда ушул өзгөчө Баткен менен Лейлек районунун социалдык объектилерин куруу боюнча да маселени коебуз. Бул жерде эми көйгөйлүү маселелердин эң биринчиси ошол биз атайын Баткен статусу деп кабыл алганбыз. Ошол мыйзам кантип иштеп атат, ошол мыйзамга дагы кандай өзгөртүүлөр киргизип берсек, кантип ушул жактагы ишкерлердин же болбосо жашоочуларды жакшыртуу максатына жазылган мыйзамды кантип жакшыртсак деген бирден бир ушул күн тартибизде ушул маселе болчу. Экинчи маселе өткөнкү окуялардан жабыркаган биздин элибиз ошол жерде компенсация албагандагы маселе бар экен, үйлөрдү куруу качествосу маселеси бар экен, детский сад жана мектеп вопростары бар экен. Мына ошолордун баардыгын эске алып, ошолорду дагы чечимибизге киргиздик. Фракциялардын биргелешкен жыйынында Ноокат авто жолунун курулушун тездетүү, Аксай Рабат Айлампа жолунун курулуш иштерин тездетүү, чек ара жаңжалынан жабыркагандарга компенсацияны 1 мартка чейин төлөп берүү, Бишкек Исфана аба каттамы боюнча самолеттордун жумасына 2 жолу каттоосун камсыз кылуу жөнүндөгү чечимдери кабыл алынды. Учурда акимдер менен мэрлер шайланбастан дайындалат. Бирок аларды айыл өкмөт башчыларын эл өзү шайлап, калктын кызыкчылыгына ылайык өз алдынча чечим кабыл алууга укуктуу болушу керек. Жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары өз милдетин толук аткарбай калууда. Бул тууралуу тармактык комитеттин көчмө жыйынында эл өкүлдөрү билдиришти. Депутаттар дегенде жергиликтүү өз алдынча башкаруулар союзунун директору Бектурган Орозбаевдин маалыматын угушту. Анда жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын мамлекеттик бийлик органдары менен болгон карым-катнашы, мыйзамдардагы так эместиктер, функционалдык милдеттер менен ыйгарым укуктардын анык эместиги туурасында айтылды. Азыркы күндө айыл өкмөтү мэрия 158 мыйзамды аткарыш керек. Ошол 158 мыйзам боюнча жергиликтүү бюджеттин каражатын сапташ керек болот. Ага адистер керек болот. Мына ушул абдан чоң жүктү мына ошо сиздер менен талкуулайлы деп атабыз. Жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары атына заты жарашпай калганын белгилеген депутаттар да болушту. Айыл өкмөттөрүнүн үстүнөн азыр аким бар, губернатор үстүнөн да. Жана 40 сиз айткан органдан сырткары. Ушул айыл өкмөттүн үстүнө аким менен губернаторлордун кереги барбы өзү? Мен оюмча азыр 3 уровень жакшы туура келеби деген оюм бар да. Өзүм жеке пикирим. Ошондо губернатор ашыкчабы же акимби? Экөөнүн бириктирип туруп, мен ойлойм аймакта бир орган түзсө туура болобу деп. Суроо жооптон улам айыл өкмөттөрүнүн дотациядан чыгууга кызыктар эмес экендиги маалым болду. Дотациядан чыкса болот. Чыккан күнү теңдөөчү грантты токтотот. Дотациядан чыккан айыл өкмөткө өкмөт тараптан дем күч болуш керек да, стимул болуш керек да. Дагы сен теңдөөчү грантты дотациядан чыккандан кийин
дагы сен 10 жыл же 5 жыл теңдөөчү грантты аласың депчи. Жергиликтүү өз алынча башкаруу органдары жөнүндө сөз болгондо негизги көңүл бюджет маселесине бурулушу керектигин депутат Бакыт Төрөбаев белгиледи. Ушул республикалык бюджетти карап атканда ушул жергиликтүү бюджетке отчеплениясын да бир башкача карап чыгыш керек болуп атат да. Анткени 100% налог с продажды алып койгондо бул туура эмес. Стимул жок да, мындай айтканда. Стимул жок да силердечи. Азыр бир патент подоход налогу эле болуп калды, ошо мен бир аз силерде финансы жагынан проблемалар бар. Мындай бир налогтун баарын бир аз биз жергиликтүү баягы эл төлөп аткандан кийин эми үчүн ушуну 50/50 кылып койсо болбойт. Анда биздин да интерес болмок, налогтун да интереси болмок. Айыл өкмөттөрүнүн мүмкүнчүлүгүн кеңейтүү үчүн аларга түшө турган каражаттын көлөмүн көтөрүш керек. Комитеттин төрагасынын пикиринде жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары да кашаңдык кылбашы керек. Мен ойлойт элем, дотацияны акырын пайыздык менен кесиш керек. Жергиликтүү өз алдынча органдарда иштегендер аракеттенип, чуркап, инвесторлорду чакырып иштеши керек. Бармак басты көз кысты кылып, дагы деле дотацияда отуруп берсе, дагы деле баягы баялдын таягы болот. Оюм ушундай, шуну өзгөртүшүбүз керек. Укук тартиби, кылмыштуулук менен күрөшүү жана коррупцияга каршы аракеттенүү боюнча комитети жол кыймылынын маселелери боюнча мыйзам актыларына өзгөртүү киргизүү тууралуу мыйзам долбоорун биринчи окууда карады. Өзгөртүүдө унаалардын терезелерин караңгылатууга уруксат берилүүдө. Мыйзамдуу түрдө уруксат алуу үчүн баасы 30-50 миң сом болору маалымдалды. Мыйзам долбоору экономика жана коммерция министрлиги тарабынан демилгеленүүдө. Министр Данияр Амангелдиевдин билдирүүсүндө өлкөнүн транспорт каражаттарынын ээлери үчүн унаалардын алдыңкы эшиктеринин каптал айнектерин караңгылатууга мыйзамдуу түрдө уруксат каралууда. Караңгылатууга уруксат 1 жылга берилет. Мыйзамдын максаты ушул транспорт айдоочулардын жана транспорт сүйүүчүлөрдүн гана жанагы легалдаштыруу жана коррупциялык схемалардан арылтуу эң биринчи максат. Жогоруда айтылган өзгөртүүлөр мамлекеттик казынага салыктык эмес кирешелерди алып келери. Айдоочулар тарабынан тартип бузуулардын санын кыскартууну көздөөдү. Эгер ошол эки каптал айнеги караңгылатуу болгондо ошол келе жаткан пассажирдин же болбосо ошол водительдин ремени боюнча же болбосо ошолор кандай каралат? Телефондо сүйлөшүү боюнча, ошолор боюнча мындай байкай алабы гаишниктер? Азыркы күндө жанагы биздин мыйзам боюнча эки капталы гана уруксат берилип атат. Алдыңкы терезеси эмеки караңгылатканга мүмкүнчүлүк жок. Эгерде коопсуз шаардын ичинде жүрө турган болсо, ал сөзсүз түрдө көрүнөт демек. Жалпы жыйында дагы талкууга алынып, эл өкүлдөрү төлөм механизмдерин тактап, жоопкерчиликти алган орган караңгылатуунун жол жобосун ачык иштеп чыгышы керектигин көтөрүштү. Биздин мамлекетке 1 жылда силердин эсебиңер боюнча ушул машинанын мындайча айтканда тонировка боюнча канча түшөт акча? Азыркы күндө канча машина болорун так саноого мүмкүнчүлүк жок, бирок болжол менен эң минималдуу жылына бир 20 миң машина катталат деген биздин алдын ала расчетубуз бар. Эгерде мыйзам кабыл алынса, сиз азыр сан менен айтып койсоңуз, канча төлөйт, канча түрү бар? Бир 30-50 миңдин тегерегинде болот. Бирок фиксированный бир гана сумма болот. Эмненин негизинде караңгылатуунун наркы 30 миңден 50 миң сомго чейин белгиленүүдө. Силер айтып атасыз, коңшу мамлекеттерди карап атасыз депчи. Силер аларды карабагыла. Силер өзүбүздүкүн карагыла. Мисалы $5.000 машина айдаганы. Ошол 50 миң сомго чаптайбы мисалда? Бирөө тээп жүрөт $120 машина менен. Ана ошол сравнить киресиздер. Бул 50 миң, 30 миң деген экономикага кереги жок болсо, 5 миң 10 миң сомго эле чейинле кылат тонировканын баасынчы. Силер аны бай кеде деп бөлүп атпайсыңар бул жерден. Жыйын соңунда мыйзам долбоору депутаттардын сунуш пикирлерин эске алуу менен биринчи окууда концепциясы жактырылды. Жогорку кеңештин эл аралык иштер, коргоо, коопсуздук жана миграция боюнча комитети улуттук коопсуздук органдары тышкы чалгындоо, терроризмге каршы күрөшүү жөнүндөгү бир катар мыйзам долбоорлорун биринчи окууда кабыл алды. Демилгечилердин ырастоосунда сунушталып жаткан бир катар мыйзам долбоорлорунун айрым беренелери жаңы конституцияга ылайыкталып шайкеш келтирилүүдө. Негизги максаты улуттук коопсуздук органдарынын максаттарын жана ыйгарым укуктарын аныктоо менен алардын ишин уюштуруу укуктуу базасын өркүндөтүү.
Талкууда депутаттар мыйзам долбоорлорунда көптөгөн кемчиликтер бар экенин белгилешти. Алар бийлик системасындагы өзгөрүүлөргө байланыштуу кемчиликтерди жоюу зарылдыгына токтолуп, көпчүлүк мамлекеттик органдарда УКМК айрым учурларда өз ыйгарым укуктарынын чегинен чыгып кеткен деген корутундуларды бергенин айтышты. Мыйзам долбоорунун пакетин четке кагууну сунуштагандар дагы болду. Кыргызстанда соңку 1 жылдын ичинде мыйзамсыз кармалып, негизсиз кайрадан бошотулуп аткандар канча саны? Сиздерге 2 күн жетиштүү болуп атат. Аны кармап барып, пөстөгүн кагып, кечирим суратып, кайрадан чөгөлөтүп чыгарып коюш. Бул жакшылыкка алып келбейт, урматтуу коллегалар. Белгилей кетсек, мыйзам долбооруна төмөндөгүдөй өзгөртүүлөр киргизилүүдө. Сот чечиминин негизинде айрым контур чалгындоо иш-чаралары, жарандардын кат алышуу, телефон менен сүйлөшүү, почта, телеграф жана башка кабарларга болгон жашыруун сыры, турак жай, кол тийбестиги, конституциялык укуктарынын козголушу мүмкүн экендигин эске алып, электр жана почта байланышы жөнүндө мыйзамдын байланыш операторлору менен изин суутпай издөө иштерин чогуу алып баруу үчүн контур чалгындоо ишин жүргүзгөн органдар кошулууда. Мен бул боюнча карап чыктым. Бул боюнча эч кандай өзгөрүү болбоптур. Себеби буга чейинки 6-акшын депутаттары сунуш берген экен. 11-ci биренин 2-ci бөлүгү боюнча, жана прослушкалар боюнча, камера коюу боюнча, бенчик жерге коюу боюнча укуктук кызмат адамдын жөөлүү токтоонун негизинде гана коюлат деген жери дагы эле турат бул мыйзамда. Ошо менен карама каршы келген боюнча Конституциянын 29-ci биренесинин 3-cü бөлүгүндө турат. Ар бир адам бул укуктук чектөөгө мыйзамга ылайык жана сот чечиминин негизинде гана жол берилет деп. Комитет эми жалпы жыйынга 90 депутатка алып чыгып берип көрөлү. Ошол жерден дагы ыйлап, анан кийин ал жердеги депутаттардын дагы бардык сунуштарын топтоп келип туруп, анан экинчи окууга бүт ушунун баарын өзгөртүп келсе, экинчи окуудан анан ушул жерде биз кенен карайбыз. Биринчи окууда чын эле булар азыр биз берилген сунуштардын бардыгын эртең жалпы жыйынга дагы өзгөртө албайт. Биринчи окууду уккандан кийин анан экинчи окууга ошонун баарын өзгөртүп алып келет да. Регламент боюнча чын эле биз ошо 5 жылдан бери эле биринчи окууда сунуштарды алат, экинчи окууга алып келет. Экинчи окууда ошол өзгөртүүлөрдүн бардыгын кабыл алабыз, ошондой эле талап кылабыз. Мына биз айткан маселелердин бардыгын. Азыр четке каксак 6 айга чейин дагы карай албайбыз. Ошон үчүн 90 депутат, бизден башка дагы депутаттар бар дейм. Жалпыга коюп берели, талкуулап көрүшсүн. Талкуудан соң мыйзам долбоорлору берилген сунуштарды эске алуу менен биринчи окууда жактырылды. Жогорку кеңештин төрагасынын орун басары Улан Примов Ош областынын Чоң Алай, Карагулжа, Алай райондорунан келген шайлоочулар менен жолугушту. Жолугушууда социалдык экономикалык багыттагы көйгөйлөр көтөрүлүп, аталган райондордо мектеп, бала-бакча мекемелеринин тартыштыгы жана маданий жайлардын абалы начар экени айтылды. Муну менен катар ички жана райондор аралык унаа жолдорду оңдоо маселеси белгиленип, анын ичинен Карагулжа, Алай жолу тууралуу сөз болду. Өз кезегинде депутат Улан Примов айтылган маселелердин чечилишин көзөмөлгө аларын билдирип, аткаруу бийлигинин өкүлдөрү менен бирге тиешелүү иштерди жүргүзөрүн кошумчалады.